Туугандар, ассаламу алейкум! Урматтуу Дон Кабар YouTube каналыбыздын катталуучулары, алыстан жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы? 12 апрель 2025 жыл, Бишкек шаары. Кечки курстарды сураган бир туугандарга келдик, көргөзүп берели деп. Ошо бир туугандар, көрүңүздөр кана. Анда эмесе, доллар 87 сом 35 тыйын, доллар түшүп калды, евро 98 сом 50 тыйын, рубль 1039, рубль бир аз түшүрүп коюптур кечкисин. Лира 2 сом 35 тыйын. Туугандар, каналды колдоп, баягыдай эле лайктан тырс тырс уруп коюңуздар. Бул жерде абжемдер сиреңгүлдөрүн уруп атат сатып. Мына, туугандар, кайсыл жактан көрүп жатасыздар, көрүңүздөр. Бишкек шаарында ушинтип сирендерди эле сатат. Ой пикир комментарий калтырыңыздар. Бул же, мына, туугандар, ушул жерде 1,04төн алып атат экен рубль боюнча. Доллар 87 сом 35 тыйын, доллар түшүп калыптыр. Бул жерде мунистерим, доллар 87 сом 35 тыйын, рубль 1,027. Доллар 87 сом 35 тыйын, евро 98 сом 50 тыйын, рубль 1,039. Лира 2 сом 40 тыйын, дирхам 22 сом 80 тыйын экен, достор. Достор, Азия Трейд, бул жерде доллар 87 сом 35 тыйын, евро 98 сом 50 тыйын, рубль 1,039, лира 2 сом. Бул жетиген акча алмаштыруу жайын көрүп алыңыздар. Доллар 87 сом 35 тыйын, евро 98 сом 50 тыйын, рубль 1,039, сатуу 1,054, фунт 107 сом.